Балдар, бүгүн биз силер менен «Тазалык — ден соолуктун булагы» деген тема жөнүндө аңгемелешебиз. Балдар, эртең менен эрте туруп, алгач көнүгүү жасайбыз. Анан жуунуучу бөлмөгө барабыз. Тишибизди щетка менен жууйбуз. Ал үчүн ар бирибиздин тиш щеткабыз болсун. Өзүбүздүн сүлгүбүз менен гана арчынабыз. Дайыма колубузду самындап жууш керек. Жер жемиштерди жууп жегенди унутпагыла. Үй ичиндеги эмеректерди таза кармагыла. Терезени, эшикти тез тез желдетип туруу керек. Окуу куралдарыбызды таза кармашыбыз зарыл. Балдар, мен силерге табышмак айтамын, силер жандырмагын тапкыла. Колдонобуз ар убак суюгун да коюусун, көбүгүн анын окшотот асмандан учкан булутка. Азаматсыңар, балдар, туура таптыңар, бул самын. Балдар, азыр дүйнө жүзүнө тарап жаткан жугуштуу оору кайсыл эле? Туура, коронавирус. Силер туура таптыңар. Бул оору дүйнө жүзүн каптады. Бул биздин Кыргызстанда да кулачын кенен жаюуда. Бул оорунун алдын алуу максатында колубузду таза жууп, коомдук жайларга барбоо, жаман нерселерден оолак болушубуз зарыл экен. Жашоодо биринчилерден, балдар, көрдүңөрбү, жашоодо биринчилерден болуп адам баласына эмне керек деген суроого баарыбыз эле билгендей, чын ден соолук деп жооп бере алабыз. Ошондуктан тазалыкты сактоо ар бирибиздин милдетибиз экенин унутпайлы. Дайыма таза жүргөнгө үйрөнөлү.